үчүн биз кызыктуу биримдик аттуу кыргыз эл жомогун көрөбүз. Бирок алгач бул жомок кандайча жаралаарын билели.
Кыргызстан Тянь-Шань тоолорунун этегинде жайгашкан байыркы мамлекет. Кыргыздар байыртан бери конуп көчүп, иттерин, бүркүттөрүн алып аң уулаганы чыгышчу. Эзелтен эле жаратылышка анын тургундарына этият мамиле кылчу. Көптөгөн куштарды жана жаныбарларды сыйкырдуу касиеттерге ээ деп келишчү. Алар ачыктыкты жана эркиндикти сыйлап, абдан кең пейил эл келчү. Тойлордо деги эле күнүмдүк турмушта чогулуп алып, чоң курактагылар үчүн таалим тарбия ырларды, аңгемелерди жамакташчу, ал эми кичине балдар үчүн жомок курашчу. Ошол байыркы жомоктордун бири болгон биримдик аттуу кыргыз жомогун силерге айтып берели. Анда эмесе, даярсыңарбы? Биз баштадык. Илгери, калппы же чынбы? Айтор, Ала тоонун этегинде байыркы кыргыз эли жашаптыр. Бала өстүрүп, мал багып, бейпил жашоо сүрчү экен. Коңшу колоңу менен ынтымакта туруп, ал эми душманын жолотпочу экен. Бул элдин байыркы ысык көлү бар эле. Так ушул көлдүн жээгинде, жашыл тоонун этегинде бир карыя жашаптыр. Анын 3 уулу болуптур. Улуусу, ортончусу, жана кичүүсү. Бардыгы жайында эле. Бир гана карыянын балдары ынтымаксыз болгону болбосо. Дайыма чыр чатактын үстүндө. Малды сен кара. Жок, сенин кезегиң. Мен кече эле карагандым. Мен бүгүн карагам. Эй, эмне эле талашып атасыңар? Экиңөө чоо кабагыла да. Акылдуусуң карасаң. Кана, кел бери. Өзүң карап калып жүрбү. Оюмда да жок, эч качан. Өзүм карашым керек го. Булар талашып тартышкыча малы чыга калмак болду. Ой. Карыя балдарынын талаш тартышын көрүп жүрөгү өйдү.
Атасы балдарын элдештирем деп канча аракет кылбасын, баары текке кетти. Балдарынын урушканы урушкан. Улуулары кичүүлөрүн таарынтып жатышты. Кичүүлөрү улууларынын тилин алышпады. Кыйын болсун жетти бал. Ха-ха-ха. Эй, токто дейм. Азыр элеби? Мен сага көргүлүктү көрсөтпөсөмбү? Кырма чалдыгыны. Жок, өзүң карма. Ал мага эч нерсе кылган жок. Сен элеби? Карап тур. Ада энди тигини кармайын. Анан сага да көрсөтөм. Алар ушинтип эле жашай беришмек. Бирок күндөрдүн биринде бир окуя болгону болбосо. Бир күнү уйкусу келбеген карыя таң эртеден ойгонуп, боз үйдүн жанынан кимдир бирөөнүн басканын угат. Сыртка чыкса, эч ким жок. Кар үстүндөгү чоочун изди байкайт. Кимдир бирөө ага чейин боз үйдөн чыккан сымал. Бул кимдин изи болду экен? Меникине окшошпойт. Уру болуп жүрбөсүн. Бирдекени урдап жүрбөсүн. Балдарым болсо али укташып жатышат. Кой, ким экенин текшерип келейин. Муну ойлоп, карыя изди көздөй бойлоп токой тарапка кете берди. Аз жүрдүбү, көп жүрдүбү, белгисиз. Жолу татаал болду. Сыйкырдуу издер аны тоодогу жалгыз аяк жол менен жарды бойлотуп ээрчитип баратты. Карыя тайманбастан жолун улай берди. Издер кимдики экенин, боз үйдүн жанында ким болгонун, эмнени көтөрүп кеткенин ушунчалык билгиси келди. Карыя улам илгерилеген сайын уулдарын эстеп куса болду. Балдарым катты экен, элдештиби жок бекен. Жамандыктан алыс болуп, ынтымакта бекен. Кайгы мушу, капа мушу, айткыла жини кыламын. Балдарымды элдештирип, кантип
Ошентип карыя суу жээгинде өскөн чоң дарактын түбүнө келип калыптыр. Бул дарак кыргыз элиндей байыркы экен. Дарак терең тамыр байлап өссө экен. Карыя издердин так ушул жерден үзүлгөнүн байкайт. Кандай гана болбосун, менин боз үйүмдөн чыккан неме ушул бакка жашынса керек, деп ойлоду карыя. Эй, ким болсаң да чык бери. Мен сени үйдөн бери аңдып келдим. Карыя даракта отурган зымырык кушту көрөт. Ал айтып бүткүс ушунчалык коос куш экен. Тим эле жалт жулт этет. Илгери кыргыздар бакыт куш түрүндө келет деп ишенишчү. Ал кушту зымырык деп аташчу. Ал куш алыс тоодо, киши буту баспаган жерде жашайт деп ишенишчү. Бир гана пейили кең жана ак ниет адам зымырык кушка туш болор. Мен ууру эмесмин. Мен деген бакыт боломун. Бакыт? Ооба, бакыт. Сенин үйүңдө кала албадым. Уруш, талаш болгон жерде мага орун жок да. Ооба, чын эле. Балдарымда ынтымак жок болуп атпайбы? Сен өзүң жакшы адамсың. Өмүр бою ак эмгегиң менен ээринбестен иштедиң. Колуңда жокторго жардамыңды бердиң. Улууларды сыйладың. Ошон үчүн сенин 3 каалооңду аткарайын. Оюңдагыны берейин. Каалаганыңды сура. Карыянын кубанычы койнуна батпай, бакыттан эмнени сураарын да билбей калды. Бакыт! Сен мени бул жерде күтө турчу. Мен азыр үйгө барып, балдарым менен акылдашайынчы. Мейли, бирок 3 гана каалооң бар экенин эсиңден чыгарба. Карыя балдарына шамалдан ылдам, куштан тез жетип барды. Үйүнө кайтып келери менен балдарын чогултту. Ата, эмне болду? Ата, кайда жүрдүң? Эмне эле тынчың кетип жатат? Карыя бардыгын айтып берди. Издер жөнүндө, зымырык бакыт кушу жөнүндө дагы.
3 каалоо жөнүндө. Мына балдарым, мен силерге келдим. Бакыттан эмнени сурайын? Балдары муну угаар замат кыйкыра башташты. Ар бири өзүнүн каалоосун сунуштайт. Бирин бири уккусу да келбейт. Мал ата, мал сура ата. Мал ата, мал сура ата. Жок, ата, жер сура. Ата, жер сура. Ата дейм, байлык сура, алтын сура. Ата, алтын сура. Атасы балдарынын эмне сураарын чече албай жатканын көрөт. Балдардын чатагы арбыгандан арбып барат. Уруша да кетишти. Атүгүл мушташа да кетишти. Эң кулуусу күчтүү болуп чыкты. Токтогула, мен чечемин. Мен улумун да. Ата укпагыла бул макоолорду. Мал сура ата, мал. Атасы улуу баласынын тилин алып, кайрадан бакка жөнөдү. Бактыма мен жолугам, көп балдарды сурайм. Бакытка балдар бөлөнүп, кайгыга мен алдырбайм. Кайгы мушу, капа мушу, айткылачы не кыламын. Балдарымды элдештирип, кантип бакыт мен табамын. Кайгы мушу, капа мушу, айткылачы не кыламын. Балдарымды элдештирип, кантип бакыт мен табамын. Кайгы мушу, капа мушу, айткылачы не кыламын. Балдарымды элдештирип, кантип бакыт мен табамын. Мына ошентип карыя чоң даракка дагы келди. Бакыт карыяны күтүп отуруптур. Билесиңби Бакыт? Сен бизге мал бер. Көп. Мейли, үйүңө кайт. Оюңдагынын баары сенин үйүңдө күтүп турат. Кубанган карыя үйүнө шамалдан да тез жетти. Келсе, боз үйүнүн жанында кой, жылкылар жайылып жүрөт. Санаса сан жеткис. Бирок бул эмне? Бар, сен малды кайтар. Барбаймын. Атама мал сурат деп мен айтканмын. А мен бул малды сураган эмесмин. Анда инибиз кайтарсын. Ал кичүү да.
Ха-ха-ха-ха. Тапкан экенсиң колесону. Атасы көп мал анын үйүнө бакыт алып келбээрин байкайт. Уулдарынын урушу күчөгөндөн күчөдү. Карыя катуу капаланды. Эртеси эртең менен турса, малы жок. Бирин ууру урдаса, бирин бөрү жеп кетиптир. Атасы көп мал анын үйүнө бакыт алып келбээрин байкайт. Уулдарынын урушу күчөгөндөн күчөдү. Карыя катуу капаланды. Балдарым, бакыттан дагы эмнени сурайын? Көрдүңбү? Сенин малың бизди бириктирген жок. Анда эмне сурашты? Өзүң чеч. Эмнеге ал чечет экен? Ата, андан көрө бакыттан алтын сурабайсыңбы? Алтын дайыма керек. Карыя ортончу баласынын сөзүн угуп, кайрадан бакытка жөнөдү. Бактыма мен жолугам, алтындарды көп сурайм. Бакытка балдар бөлөнүп, кайгыга мен алдырбайм. Кайгы мушу, капа мушу, айткылачы не кыламын. Балдарымды элдештирип, кантип бакыт мен табамын. Кайгы мушу, капа мушу, айткылачы не кыламын. Балдарымды элдештирип, кантип бакыт мен табамын. Кайгы мушу, капа мушу, айткылачы не кыламын. Балдарымды элдештирип, кантип бакыт мен табамын. Кайрадан карыя даракка келди. Бакыт аны күтүп отуруптур. Кана карыя, каалооңо ыраазы болдуңбу? Жок бакыт. Ыраазы болгон жокмун. Бул каалоомдагы үйүмө ынтымак берген жок. Андай эмесе кийинки каалооңду айт. Мына бакыт, сен бизге алтын бер. Көп. Мейли, үйүңө кайт. Оюңдагынын баары сени үйүңдө күтүп турат. Кубанган карыя үйүнө шамалдан да тез жетти. Келсе, үйүнүн алдында
бир сандык турат. Ичи толтура алтын. Ушундай чоң тимеле көтөрө алгыс. Бирок бул эмне? Эй, бул менин алтыным. Жок, мен алтын сурагам. Бул менин алтыным. Ого, карасаң, мен деле алтын алгым келет. Апе, акылдуусун карасаң. Балдар көпкө чейин талашып тартышты. Акыры алтынды 3-кө бөлүштү. Кичүүсүнө азыраак тийди. Үчөө базарга күлүк тандаганы жөнөштү. Карыя эртең менен эрте турса, балдары сабалган, акчалары жок. Жылаңач. Карыянын экинчи каалоосу да анын үйүнө тынчтык алып келбеди. Атасынын көңүлү чөктү. Биздин үйдө ынтымак такыр болбойт го. Арга жок. Акыркы каалоо калды. Бакыттан дагы эмне сураш керек? Үйгө тынчтык менен ынтымакты эмне алып келет? Ата, кымбат баалуу жасалгаларды, асыл таштарды сура, ата. Жок, ата. Андан көрө баалуу кийимдерди сурабайсыңбы? Көбүрөөк сура. Балдарым таптакыр биримдикке келбей койду. Кайрадан дагы каалоону бекер коротот окшойбуз. Атасы кичүү баласына кайрылды. Балам, эми сен айт. Бирок жакшылап ойлонуп туруп айтчы. Ата, бизге эч нерсенин кереги жок. Андан кыры бизге бир римдик сурап берчи. Ансыз жашоо кыйын болду го. Атасы кичүү баласынын жообун угуп кубанды. Эң сонун жооп. Бизге жетпей жаткан ушул да. Бакыттан биримдикти сурайын. Муну менен калган балдары да макул болушту. Биримдиксиз иш болбооруна ишеништи. Сен туура айтасың. Биримдик сурайлы. Ооба, бул жакшы кабыл. Карыя кайрадан чоң даракты көздөй жөнөдү. Кубанып, үмүт менен бара жатты.
Жана карыя акыркы каалоң калды. Тезинен айта сал. Бакыт, билесиңби? Бизге эч нерсенин кереги жок. Бир гана биримдикти бизге берчи. Карыя, биримдик болгон жерде мен да болушум керек. Муну айтып, Бакыт карыянын боз үйүнө кайтыптыр. Биримдик үйгө кайтты, бакыт аны жандады. Балдарыма бакыт келип, кайгыдан бир арылтты. Кайгырбайм да капаланбайм, бардыгын туура жасадым. Балдарымды бириктирип, бактылуу турмуш тандадым. Ла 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 ла, ла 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 ла, ла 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 ла, ла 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 ла. Кайгырбайм да капаланбайм, бардыгын туура жасадым. Балдарымды бириктирип, бактылуу турмуш тандадым. Балдарымды бириктирип, бактылуу турмуш тандадым. Бактылуу турмуш тандадым. Ушинтип бул окуя аягына чыкты. Ошол кезден тартып карыянын үй бүлөсү ынтымакта, бактылуу жашап калыптыр. Кичүүлөрү улууларын сыйлап, улуулары болсо кичүүлөрүн ызааттап, карыянын чарбасы арбыды, малы көбөйдү, жери кеңейди. Элибизде биримдик бар жерде ийгилик да болот деген сөз бар эмеспи? Кана эмесе, жактыбы? Андан кийинки жолу биз башка кызыктуу жомок көрөбүз. Менин аты-жөнүм Медербек уулу Эрмек. Менин атым Бегимай. Мен Жолдошов Хансултан. Менин атым Кадыркулов Рысменде. Менин фамилиям Абдыбеков Атаке. Мен 67-чи мектепте окуйм. Мен номер 5-чи гимназияда окуйм. 64-чү гимназия мектебинде окуйм. Мен 67-чи мектепте окуйм. 5-чи Г класста. 2-чи Б классмын. Мен 9 жаштамын. Мен 8 Мен 11 жаштамын. Мен 11 жаштамын. Мен кыргыз эл жомогунда катышканмын. Биримдик жомогу. Биримдик деген жомокто ойнодум. Бакыт кушунун ролун аткарган. Мен Карыя деген каарманды ойнодум. Мен улуу бала болгонмун. Ортончу баласы болгом. Кичүүсү. Бир карыянын
3 уулу болуптур. 3 баласы бар экен. Алар ынтымаксыз болгон экен. Улуусу деген эң кыйын деп ойлойт. Улуу бала ал аябай күчтүү, бирок эси жок экен. Эч кимди укпаган. Туугандардын урушкан. Кичинекей баласы ал деген мактанчак болчу экен. Жокоо болгон. Кушу ар бир үй бүлөгө ынтымакты биримдикти каалайт. Ал балдарын тарбиялайын деген, биримдикке келтирейин деген. Бүт 3 балдарын деген жакшы көрүп, бүт барын эмнени айтса бүт барын кылчу экен. Окто карыя жаккан. Ал аябай акылдуу болгон экен. Өзүнө жаккан бирдемелерди кылайын деген. Бакыт деген ал деген куш. Ал болсо деген 3 калооңду аткарам деп айткан. Куш карыяга 3 калоо берет. Ким болсо да менин үйүмдөн чыккан Байлыкты сурагам. Улуу бала көп малды сураган. байлык болот. Эми кичүү баласы эң акыркы каалоодо биримдикти атас карыяга биримдикти сура деп айткан. Алар эч качан ажырашпайт, эч качан урушпайт, эч качан талашпайт деген бири-бирин урушпай жүрүшөт, ынтымактуу болуп, бири-бирине жардам берет. Биримдик ал бактылуу болгонго или кууш талаш болбогонго. Көп мал болот, бай болосуң. Досторуң көп болот. Алар бири-биринди сыйлагыла айтып атат. Бакыт кушу алар туура жолун тапкандыгын билип, аларга кайра келген. Байлык болот. Биримдик болот. Аларга да мал болду, жер да болду. Балдары ынтымактуу жашасын деп айткан. Менин үй бүлөмдө кээде биримдик бар бул. Инглиз тилдеги, кыргыз тилдеги. Кыргыз. Сыйкырдуу жагынан орус жамагына окшош кетет. Билбейм. Карыя жакты да, анан бакыт жакты. Жок, мен ырдай албайм.